Мен болгон үйрүндү учуп бараткан канаттуу кушмун. Мен каркырамын. Караңгы түндө жылдыздарды көздөй учуп баратып, өз оюмду ойлой берем. Кудайга жана адамдарга айтып ыйлай берем. О, адамдар, жерге этият болгула. Ийниңер жеңилдесин. Силерде адамдар кырсыктардан жалбыртта өчпөй тутанган өрттөрдөн, тыйылбаган кандуу уруштардан, кайрадан оңолуп ордуна келбеген жаман иштерден сактасын. Айтматовту окуйм.